Assalamu alaikum ekendeşler. Bugün 13 Mart 2022 yıl. Bu çağrısta biz bolso Toyota menen Mercedes'nin katarına düştük. Şul katardagı Mercedes Toyota'lardı tartıp çıkaram mına. Ol jaktarda, ol katarda turat. Tuandar, mına ol jerde turgan Avangard komplektациясындагы Mercedes-Benz'ten tartıp başta берейин. 210 кузовундагы рестайлинг. Ол Mercedes 210'un артында номери 4 бурчтук болсо японец деп коебуз го. Японец окшойт. Карабачы. Авангард комплектациясындагы таптаза Mercedes гана. Басына келсек, басы 9000 доллар экен. 2001 жыл чыгарылган 3-2 объем. Телефон номери да турат. Ушундай таза Mercedes издесеңиздер, вариант кылып чалып көрүңүздөр, сунуштарыңыздарды айтып көрүңүздөр. Салон номерди тартып көрсөтүп коёюн. Салону мынакей. Кара кожаный салон. Отуруштардын кожасынын абалын байкагыла. Ал жерде торпеданын ортосуна Android монитор салып койгон турбайсызбы, байка? Жакшы, мына арт катар отуруштарынан бири көрөлү. Мына, туугандар. Салону таптаза, тыкан экен. Жакшы. Байланышка чыгыңыздар, туугандар, мына. Ал катардагы Mercedes-терди катарынан тартам. Мына, оодан улантайлы. Mercedes B180. Баасы 6200 доллар экен, эки объем дизель, телефон номери да турат, коробкасы механика экен. 295 000 километр жүрүптүр. Дөңгөлөктөрү кышкы резинада турат. Эс уктап турду андай ойготпөлү коюн. Салону мындай кара салондон экен. Отургучтары комбинированный кожа менен велюр комбинациялаган. B180 CDI. Мунанын кузов абалы таптаза экен. Жылтыратып, майлап базарга ал чыгыптыр. Жакшы. Бул жерде Camry турат. 53 кузовунда Dory Styling Americanets. Чыгарылган жылы 2012, 2.5 объем экен. Баасы 12800 доллар экен. Телефон номери да турат. Чалып көрөсүздөр. Кузов алын байкадыңыздарбы? Унанын дөңгөлөктөрү жайкы резинада, резиналары кичине төгөнүп калыптыр. Салону бежевый салон экен мындай. Ткань. ЛЕ. Жакшы, туугандар. Мына, бул жерде дагы бир Mercedes турат го. 210. Авангард. Баасы 7000 доллар экен. 2000 жыл чыгарылган 3-2 объем. Телефон номери, коробкасы автомат. W210. 213 кузовунда. Ассаламу алейкум. Кандайсыз беке, жакшысызбы? Ошондой салонда тарта кетейин да мына. Туугандар, салон мындай көк түстө кожаный салон экен. Пробег 275 000 жүрүптүр. Көрдүңүздөр, туугандар, патологу кара патологтон мындай 50 күнгө чейин бар экен. Жакшы. 210 кузовундагы Mercedes Benz. Чаластар, байланышка чыгасыздар. Жакшы, мына бул жакта Camry турат. 53 кузов. Баасы 14500 доллар экен. Carfax чистый. 2013 жылы чыгарылган 2.5 объем. Телефон номери да турат. Чалып көрөсүздөр, автомат 6 ступка. Салону кара салон, отургучтары комбинированный кожа менен комбинациялаган. Торпеданын ортосун көрдүңүздөрбү? Бир чоң монитор салып койуптур. SE комплектациясындагы унаалардын бири экен. Жакшы, мына бул жерде дагы бир BMW турат. BMW 5-нчи сериядагы 39-кузовундагы бизнес класс
BMW Капля 2001 жылы чыгарылган 3 объем коробка автомат, баасы 7500 доллар экен тоондор. Телефон номерин да байкадыңыздарбы, көрдүңүздөрбү? Салону мына кара кожаны салон экен. Кожаны салон, унанын дөңгөлөктөрү кышкы резинада, липучка, кузов овалы мынакей таптаза экен. BMW'lar ınça taza. Bu BMW emnege taza. Esi ışınça jakşı karap aydağan bı, je bazarga dayardalgan bı. Na, bu jerde daha bir Mercedes-Benz 210 kuzuğunda. Döngölöktörün baykalaç diskalarını. Ulanın körkün açıp okmuş ele day, vitte açıp koyduk. Ay, басы договор экен тилек ашы. Басын жазбай кеттир. 2001 43 объем. Все опции. Деп жазып койтур маалымат касына. Ана. Бул унанын деле басы бири жакшы эле акча турат болуш керек. Салону мындай кара салондон экен. Кожаны салон. Тандар көрүп турасыздар. Жакшы. Чала бересиздер. Мына мунун катарында эле бул жерде Camry турат го. 53 кузовунда. Маалымат кагазында кыска жазып койтур. 2012 баасы 13 000 доллар экен. Телефон номер да турат. İsa деген тамгалар менен башталган аты ушундай тамгалар менен башталган адамдар, кишилер алып туруп ошол номерди тагып алып айдап жүрүлөт. Ким келип атат десе, Иса келип аттыр деп, Исанын унасы экен деп белги болуп турат. Жакшы. Чалып көрүңүздөр. Мына бунун ушундагы маалымат кагазы жок экен. Мейли анда могул Кияны тартайлы. Кия. Belki 2012 yılı çağırılgan bası 10 bin dolar iken telefon numarı 751-03-00 degen telefon numarı da çalsanızlar şulunan es alat. Karagalaç salonu kara kojunu salon iken onlarına salonu жакшы эле экен. Kia K5. Жакшы. Бул жерде Audi турат. Audi'nin кроссовери 4.2 Quattro Q7. Бул Audi'nin баасы канча болот экен? Audi кроссовер. Assalamu alaikum. Bas kanca? 2007 4.2 abiyonken. Probek 195 binken mi? Telefon numarı 705-95-00-09 igen. Kapotun nasıl aç koytur? Bas kanca lot unan? Не, я знаю. В Алмате, в основном в Алмате. Сбивает, в аварию попадает. 12500 иген тугандар мы? V8 4.2 объем. Quattro. FSI деген шылдыгы да бар экен мотордун үстүндө. Чаластар тугандар. Бул жагыраак чылайлы. Мына алды уста турган флагманды тартып туруп видеону жыйынтыктайын. S класс W220. Алдыңкы көрүнүшүн көрүп турасыздар. Вид ачылып турат. Жакшы көрүнөт экен. Пробег 160 000. 2003 yılı çıkarılan 4.3 abiyon, bası 8500 dolar iken. Na pnevmi, long, prisoski, AMG ABS deyip jazıp koyup durum almat kasına. Okuduğunuzlar da öyle boluş gerek. Beş AMG degen şıldığı da varken mal tarafında. Ma seri salon kojunu gördürastar.
Жакшы туугандар. Макулмо, абалонду да тарта кетелчи. Кибрит экен. Кибрит уналар Кыргызстанда көбөйөрсүн. Электрокарлар көбөйөрсүн. Заманбап уналар көбөйөрсүн. Үнөмдүү уналар көбөйөрсүн. Авалон. Баасы 18400 доллар экен. 2013 жылы чыгарылган 2.5 гибрид. Салону бежевый салон экен, отурукчулары кожаный. Отурукчуларында подогревтери, вентиляция деген жабдуулар менен камсыздалыптыр. Жакшы туугандар, видео лайк басып, канал катталыңыздар. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар.